Эмире, шалдырайсың эле, шалдырайсың, атаң озурайып. Тетигиндей кылып бир каракчыдан дагы бир жасап койсоң болобу? Могу малинанын баарын чымчык жеп атат, эй. Жасап койбойсуңбу дагы бирди эрикпей? Ата, бирөөнү жасабадыкпы, болот да, чымчык жок. Элдин балдарынын баары аял алып атат, атаң озурайым, буркалактап жүрөт. Аял алып оокат кылып атышат. Ата, элдин аялдарын мага эмне айтып атасыз? Эй, сенин досторуңдун баары, элдин балдарынын баары аял алып, бала бакыралуу болуп атат. Балдарын этип жүрөт, атаң озурайым. Элдердин балдары дейсиз да, аялың жок болсо, каяктагы бала? Эй, эмне эле болуп калгансың сен, эй? Эмне эле болуп калгансың? 2 күндөн бери эле кабагың салып эле, үңүрөйүп эле, кабагың ачылбайт да. Эмне эле коркутуп атасың мени? Эмне болду? Анан эмне менен бегемот дейсиз? Эй, качан? Качан мен сени бегемот дедим, эй? Жөн эле айта бер, качан айттым? 2 жыл мурун айтпадыңыз беле? 2 жыл мурун айттым беле? Эй, жинди, ошол 2 жыл мурун айтканды сен эми эстеп атасыңбы, эй? Сен анда кичинекей болчусуң. Мен бегемотту кандай экенин кечээ көрдүм.